Канат Абдыжапаров 16 жашта, ал балдар церебралдык шал оорусу менен төрөлгөн. Үй бүлөдө жалгыз уул. Апасы Назгүлайым уулунун тубаса дартына карабай өзүн шайыр алып жүрөрүн айтат. Анын үстүнө каарманыбыз спорттун армрестлинг түрү боюнча чебери. Көп жолку эл аралык мелдештердин жеңүүчүсү, алтын медалдын ээси. Ал өзүнүн аракетчилдиги менен башкалардан айырмаланып турат. Машыгууларды да калтырбай, 2 жылдын ичинде эле ийгилик жарата алган. Мен алгач бул спорт жөнүндө түшүнүгүм жок болчу. Кийин гана түшүндүм. Ошол замат залга машыгууга келүүнү туура көрдүм. Себеби үйдө бош отурганда эмне кылат элем? Андан көрө сергек жашоо образын жаратып, спорт тармагында өзүмдү калыптандырайын дедим. Ал эми менин спорт жаатында ийгиликке жетүүмө жеке машыктыруучу Малектин эмгеги зор. Дал ушул устатым мага ишеним артып, дем жана күч кубат берди десем болот. Ошентип бир жылдан кийин эле чоң чемпионатка катышып биринчиликти жеңип алдым. Канат спорттон тышкары программдаштыруу менен алектенет. Тагыраагы программа түзүү, деги эле келечекте программист болуу анын алдыга койгон максаттарынын бири. Ал тургай аталган кесип боюнча билим алат. Айтымында бул кесип заманбап жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн ыңгайлуу болуп эсептелет. Себеби каражатты үйдө отуруп эле табууга болот. Болгону мыкты адис болуу шарт. Жашоомдо бар байлыгым апам, жалгыз апам мага таяк жөлөк болуп бүгүнкү жетишкендигимдин себепкери. Мен аны абдан сүйөм дейт ал. Бул акча жагынан кирешелүү кесип болуп эсептелет. Апамды кийин бакканга жетет. Ал мен үчүн жан аябай, бардык нерсени кылат. Жалпысынан программдаштыруу менен 1,5 жылдан бери алектенем. Бирок вебсайт түзүүнү жакында эле өздөштүрдүм. Ошол убакыт аралыгында 50 ашык сайт жараттым. Акчага сата турган дагы 2-3 сайтым бар. Канаттын машыктыруучусу Алек Алчинов анын спортко өзгөчө мамиле жасагандыгын белгилейт. Айтымында бүйрса канаттын армрестлинг боюнча келечеги кең. Себеби тубаса таланты бар. Кайраттуу жана чыдамкай. Залга жаңын келгенде 20 кг штанганы араң көтөрсө, бүгүн ал 105 кг салмакты оңой эле багындырат экен. Он проявил себя с наилучшей стороны. Мен канатты уникалдуу спортчу катары көрөм. Себеби ал аз убакыттын аралыгында көптөгөн жыйынтыктарды багындырды. 3 жылдын ичинде ал Бишкек шаарынын жана бүткүл республиканын чемпиону гана болбостон, мүмкүнчүлүгү чектелгендер арасында уюшулган олимпиаданын дагы жеңүүчүсү деп табылды. Менде мындай спортчулар буга чейин болбогонун белгилегим келет. Каарманыбыздын апасы уулунун спорттогу ийгиликтерин көрүп сыймыктанат, кубанат. Канат мага дагы жашоомдо дем берип, жакшы маанай тартуулап турат дейт ал. Апасы уулунун ооруганына карабай тырышчактыгы жана эмгекчилдиги менен спортто жетишкендиктерди жарата алганын баса белгилейт. Когда канат был маленький, балам кичинеге чагынан эле зирек болчу. Ооруса дагы оптимисттигин көрсөтүп, кайгырганды билген жок. Кийин дарыгерлер бизге физикалык машыгууларды көп жасоону айтышты. Бирок анда канат 7 жашта эле. Ал туура 14 жашка чыкканда армрестлинг менен машыгам деп залга бара баштады. Ар бир машыгууну калтырбай залда көп убактысын өткөрөт. Ошентип мелдештерге катыша баштады. Чемпион да болду. Уулум менен сыймыктанам. Ал ошондой спорттон тышкары китепке, билим, илимге жакын көп окуду. Азыркы тапта канат кызуу машыгуунун үстүндө. Себеби жакында ал армрестлинг боюнча Түркияда өтө турчу мелдеште өлкөнүн намысын талашат. Тынчтык Акишев, Нурдан Бакыттуулу, Пирамида.